Жакшы. Каяктан келип атасыз, аке? Ой, каяктан болот эле? Таң атпай үшөөңдү ойлоп базарга баргам. Ме. Депутат дейби? Ушуну базарга барып атайын сатып келдим. Бирден илгиле койдуңарга. А, бардыңыз биденби? Бардыңарга жетет. О. Бирден илгилечи. Депутат болобузбу? О, кандай анан, э? Мындай муну илгенден кийин мындай башкача сезиле баштайт бекен мындай. Иә. Ооба. Ай, болбой, өзгөчө болуп. Ильяс кичине көрүнө баштады уже. Мен го кичине көрүнө баштадым, сен кайып көрүнө баштадың. Да? Жакшы. Жарашты? Жарашты. Мына бүгүндөн баштап бири-бирибизди урматтуу деп кайрылабыз. Макулбу? Урматтуу деп? Урматтуу. Мисалы үчүн, урматтуу Каныбек, урматтуу Ильяс, урматтуу Мультик дейбиз. Ана, баягы жануар аке. Э? Эмне, мультик дагы урматтуу болобу? Урматтуу болот. Ал анча деле урматтуу эмес го. Эми, Каныбек, мындай да. Тияктагыларды деле анча деле урматтуулар отурган жок. Просто мындай эл алдында бири-бирин урматтуу кылып алышат да. Ошо сыяктуу эле биз деле бири-бирибизди урматтуу деп кайрылабыз. А, болду, болду, болду. Депутаттык этика да мындай. Түшүндүңөрбү? Түшүндүк. Чоң экен да бул, а? Эмне да, Нарын ака? Иә. Бул момбайларды мен көрүп жүргөм да, мандаттычы. Мындай жакага кичинекей кылып коет эле го. Же, алардыкы, тигилердики кичинекей ошо. Мындай чебичкенибиз билинип калбасын деп кичинекей кылып коет мындай. Да. А бул өзү депутат деген элдики болот, мынау көрүнүп туруш керек. Элге Чоң көрүнүп туруш керек. Элге көрүнүп туруш керек мындай. Биз эмнеден коркобуз, э? Болду. Тура. Анда эме биз урматтуу болсок, Э? Тынар аке ким болуп калат? Тынарбы? Ы? Тынар улуу урматтуу болот. Ана. Жолдоштор, андай болбойт, акалар. Эмнеге Тынар аке улуу урматтуу болуш керек? Мен деле улуу урматтуу болуум керек. Жок, эми биз Качангача мына улууларды мактай бересиңер? Мына жаштарга да кезек бересиңерби? Жок, эми биз үчөөбүз макул болуп атпайбызбы эми? Сен деле макул болуп бербейсиңби, урматтуу Элмурат? Сиздер макул болсоңуздар, мен макул болгон жокмун. Жок. Мен үстүмөн чечим чыгарганда сиздер кимсиздер? Жок, эми биз эми баардыгыбыз урматтуу болдук да, туурабы, урматтуу? Каныбек, андай болбойт. Жок, Каныбек эмес, урматтуу Каныбек деп сүйлө. Ыраазы кылып Каныбек. Ыраазы кылып урматтуу Каныбек. Урматтуу Каныбек, сиз Тынар акени тарабан көп талашпаңыз. Мындай кылган Улуу туура эмес. урматтуу Тынар эке деп сүйлө. Улуу урматтуу дебейм. Эй, колуңузду мынтип сүйлөбөй, Элмурат. Эй, Баарына мыйзам тегиз болуш керек. Мен кааласам эки кол, мына кол менен сүйлөйм мен кааласам. Азыр урматтуу дебей коемун. Дебесеңиз дебей эле коюңуз. Урматтуу эле урматтуу. Жок, эмне? Койгула, э. Азыр ортоңордон кача коем, экөөң тең ууң түшүп калат, айтып коеюн. Жок, урматтуу Нарын аке, меники туурабы? Эми, урматтуу Каныбек, мындай да. Сеники да туура, урматтуу Мультиктики да туура. Бирок, урматтуу Каныбек, биякта съемка жүрүп атат. Көрдүңбү, тетигилер тартып атат. Эл алдында ошон үчүн урматтуу деп тура бергиле, анан кийин эшикке чыккандан кийин мурдун талкалап койсоң болот. Мындай да. Түшүндүңөрбү? Анда эмесе улуу урматтуу Тынар Курбаналиевди чакырайлы. Чакыралы. Анда кол чаап койсоңуздар, улуу О жана Каспий KZ. Жаңы уникалдуу сервис. Эми Мой О аркылуу Каспий KZке телефон номери боюнча акча которсо болот. Көз ачып жумгуча, комиссиясыз, пайдалуу курс менен. Ошондой эле Мой О аркылуу Каспий QR менен төлө. Оңой жана тез. Ал эми казакстандыктар Каспий KZ аркылуу Эл QR менен Кыргызстандан төлөй алышат. Болгону Мой О же Каспий KZ гана керек. Баарына ыңгайлуу, үйдөгүдөй. Мой О Кыргызстандын бардык операторлорунун абоненттери үчүн. Урматтуу Тынар Курманалиев! Рахмат силерге. Рахмат. Рахмат, рахмат. Рахмат, мага кечиресиздер. О, а, депутаттар. Креслодо уктагандар келип калдыбы? Бир көрөлү дедик да. А, бир көрөлү депсиңер да. Мен мунун баарын ким депутат кылды? Илесиңерчи жогоруларына. Эми мунун баары да урматтуу Нарын аке. О, Нарын аке депутат кылдыңыз баардыгын. Бизде да бир 3-4 жылдан бери депутат боло албай жүрөт. Ошону эми кылып коюшубуз керек экен да. Бечара бир депутат болуп алат эле, бир сүйүнүп бир депутат кылып коюшубуз керек экен. Бу депутаттык органы, о, ону уже уктап атат го, ону уже. Атаң көрө. Бу айттым алар. Жок, эмне алып салдыбы? Албабы эч ким? Бу креслонун жумшагынан мындай кайфан уктап калып атабы же? Бечара ону көтөрө албай чарчап калып атабы мына. Жок, кресло жумшак экен да, кантип кетип атат уйкуга? Урматтуу Нарын аке кылды. А Нарын аке урматтуу болуп калдыбы? Айтсаң. Биз баардыгыбыз урматтуубуз. Аме, бу мультиктегиби? Ооба. Аме. Силердин баардыгыңар депутат болсоңор, урматтуу депутат. А мен ким болуп калам анда? Сиз Депутаттар, урматтуу депутаттар деп коеюн. Сиз болсо улуу урматтуу спикер. О! Спикер, а мен? Өзү спикер карабыл жалыктарга жарайчу эле. Мага кандай болуп калар экен, мен сузактан болом, билесиңер да. Дагы ишенип бизге тапшырып атасыңар да бирдемени. Дайыр көрөлү дедик да. Мени спикердикке ким көргөздү? Сизди улуу урматтуу Элмурат көрсөттү сизди. А, спикерликке Элмурат көргөздү мени. Вай, молодец, Элмурат. Рахмат, Элмуратке, рахмат. Рахмат, ушунун да колунан жакшылык келет экен. Мунун колунан жакшылык келмек, даже сизди мактабады. Эмне деп мактады? Атыңызды жанагы кушка теңеди. А, эми атам рахмат айтып атчы, балам, сени ушул Тына деген куштун атынан койгом атың деп калчу элем. Туура эле айттым, туура эле, Мен рахмат. айттым, Тынар акенин аты кушка теңеп коюлган болсо, өзү бүркүт деп айттым. Рахмат, рахмат. Бүркүт эмес, бегемот. Рахмат. Рахмат. Эмне дейт? Жок, эме мындай да. Орустар жанагы эме бүркүттү беркут деп коет го. Ошону айтып атат да. А, беркут. Болбойт. Кандай болбойт? Ильяске. Алсаңга сөз бердиң, үзсөңгө сөз бер деген жер бар. Сиздер эмне өзүңүздөрчө билгендей кылып атасыздар? Кандай билгендей кылып атасыз? Биз макул болгондо сен эле макул болуп Макул болбойт. Макул болбойт. Азыр могу мандатын алып туруп, фракциядан чыгарып, үстүңөн иш козгоп, камап койбосун. Отур анан. Сиздер көп болсо менин мандатымды алып, фракциядан чыгарып саласыздар. Мына отурган эл мени сахнадан жизин чыгарбайт. Кандай чыгарбайт, эй? Чыгарбайт. Өткөндө акча керек деп, акча керек болуп атат деп, концерттин акчасын жедиң эле. Оозуң жабык го эми жогоркандай. Эмне болуп атат мында? Эме Эмне болуп улуу атат? урматтуу Тынар Курманалиев. Урматтуу Элмураттын иши чыгып калыптыр. Бар, бара берейин дейт. А, макул, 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 иш чыгып атат. Өзү деле тамайып аткан окшойт да, бир аз мындай сабырсыз да баланы. Макул, макул, макул. А, депутат болом депсиңер да? Анда мындай кылалы, анда бүгүнкү концерттагы сессияда болуп баралы да, макулсуңарбы, жокпу? Депутат болуп барган, мындай кылабыз. Жарыш сөзгө чыгыш үчүн 2 мүнөттөн убакыт берилет регламент боюнча. Мен макул, 2 мүнөттөн. Кетет да туруп 2 мүнөттөн. 2 мүнөттөн ашык убакыт бербейбиз, ушуга макул деген болсоңуздар, добуш берип койсоңуздар, э? Рахмат. Бул жерде эски депутаттардан бирөө бар экен, бирөө колун көтөрүп койду. Ооба, азыр андай болбой калган. Азыр кнопка басып атат, билип атасызбы? Өткөндө мен бир телевизордон көрүп калдым. Анан артык бирөөлөр кнопкасын басып жүргөн экенчи, ордунан ушундай. Бизде кимиси жок болсо, бири бирин басып кое бермей окшойт, менимче ушундай экен да. Мындай кылабыз. 2 мүнөттөн убакыт беребиз. Регламенттен чектеме жок. Жарык сөзгө 2 мүнөттөн. Үчүнчү микрофон Иманалиев. Эме, Ильяс Иманалиев, анан Каныбек Иманалиев дегендер жүрмөңүздөр. Рахмат, улуу урматтуу төрага, чоң рахмат, урматтуу коллегалар, рахмат, урматтуу пресса, урматтуу журналисттер, чоң рахмат. Эме, 2 мүнөт убактыңыз бүтүп калды. Жок, кандай? Регламент боюнча, регламенттен четтебейсиз. 10 секунд кошуп коюңуз. Айтып бүтө элек. Чоң рахмат. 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 Эми муну фракцияда өзүңүздөр карап көрөсүздөр. Төртүнчү микрофон Артыков, ой, Артыков, Разыков. Рахмат, улуу урматтуу төрага. Биринчиден, урматтуу Разыков деп сүйлөңүз. Экинчиден, бул микрофон сиздин атаңыздан калган эмес. Биз деле билебиз, сизге окшоп ошол жерде отуруп алып өчүрүп жандырыштычы. Ошон үчүн баардыгына тегиз болойлу, а? Сураныч. Урматтуу Разыков, Албек Разыков. Ушу бири бирибизге шек келтирбей, мындай бир аз этиканы кармап сүйлөсөк, маданиятты кармап. Атаңыздан үйрөнүп келип алып, бүгүн мага бул жерде үйрөтпөңүз бир нерселерди мага, урматтуу Разыков. Кече жакында Россиянын президенти келди, Путин. Мага аябай жакты да. Ыймандуу экен. Мага жакты. Биздин үч төрт аксакал тосуп алып, конок кылып коелу деп, келиңиз эми, мына сөргө чыгыңыз деди эле. Путин: «Жок, аксакалдар, өзүңүздөр чыгыңыздар», — деди десе, макул деп биринчи аксакалыбыз «Я бисмилла» деп чыкты. Экинчи аксакалыбыз «Я Алла» деп чыкты. Үчүнчү аксакал «Я пырым» деп чыкса, Путин: «А, бул жерге чыкканда атты айтып чыгыш керек турбайбы», — деп «Я Путин» деп. Эй! Рахмат, 2 мүнөт убактыңыз бүттү, рахмат сизге. Мен Эми регламент баарына бирдей болуш керек, регламенттен четтебейбиз. Асанга бирдемесе, Асанга сөз бердиң, Үсөнгө да сөз бер деп чыгасың али. Бирдей болуш керек. 10 секунд кошуп коюңуз. Анан кийин биздин президентибиз албайт. Коюп турсаңыз. Убактыңыз бүттү, рахмат сизге. Муну комитетте карайбыз, рахмат сизге. Алтынчы микрофон Молдобаев. Мен сүйлөбөй эле коет окшоймун. Эме, ажобуз ырдап атат го, биз деле ырдап кое берем анда, я. Макул. Кол шакыр колдоп берсеңер. Жаштык кезин өмүр кайгы, жалындап күйүп жүр кайгы. Жүрөктөр жакын экенин, эй! Рахмат. Убактыңыз бүтүп калды. Эй, бүтпөй калды бе? Эй, эй, калып калды. 10 секунд кошуп коюңуз. Кош. Эй! Чыгарбасын. Эми регламентте чектеме жок, сүйлөштүк го, 2 мүнөттөн убакыт кетет. Болбойт эй бул. Ошону айтсаңыз. Ушуга айтып болсун деген ай. Өзүңүн оюңу эркин келип жеткизип түшүндүрө албай калат экенсиң. Мен ана Путинди сөргө чыгара албай калдым го. Сен го Путинди сөргө чейин алып келип алдың. А мен учурашып эле коштоштум го. Коштошконун айтасың да, аяк башы бар экен да. Мен эй деген бойдо калып кеттим. Эйдин арагында беле бар беле. Бар да, анан мен айта албай калдым. Мен Путинди бир кара кылып коеюн, тура тур. Болбой бекен? Болбойт. Ушу силерге зарылбы? Кимге зарыл? Анан ушул жерде жалдырап, өзүңдүн оюңду толук айта албай, ошентпей койду, ошентпей койду деп жалдырап туруш силерге зарылбы? Бир көрөлү дедик да. Андан көрө мына микрофон силердики, сахна мына биздики, микрофон биздики. Бирөө бизди мунуну сүйлө деп айтпайт, мунуну сүйлөбө деп айта албайт. Кудайга шүгүр, өзүбүздүн оюбузду каалагандай жеткиребиз, туурабы? Мына Рахман аке силер менен бизге Кандай мүмкүнчүлүк түзүп берген? Мына, Рахман акенин бир ыры эсиңиздеби? Мына, окудуңар беле, жаттадыңар беле? Жок, жаттай элек. Муну да жаттаган эмессиңер да, туурабы? А, билбейсиңер, жатка билбейсиңер. Ырды жатташ мээңерге кирбесе, эшектин мээсин жеген көк мээ болсоңор, мына мага окшоп жазып алгыла мынандай кылып. Мына Рахман агайыбыздын жазган бир жаштагы ырын окуп берет силерге. Биз кимбиз? Биз депутатпыз сахнадагы. Чачмака кереги жок акча дагы. Эл берген мандаттар бар куудул деген, эч ким бизден тартып ала алышпайт, эчен миң долларларын чачса дагы. Мына. Өзүбүздүн ишти кара.